СТВ каналының қабарчылары тарауынан дайырдылған жаңалықтар топтамы менен мен Нурай Қайратова таныштырам. Саламатсыздар ба? Алғаш шығарылыштан қысқаша. Садыр Джапаров ант беріп, президенттік қызматқа рәсми кірісті. Бишкек шарында коронавирустан 3 бейтап қаза болды. Вирустың жалпы өлім учурлары 1408-ге жетті. Жайыл районының социалдық-экономикалық өнігісіне бағытталған коллегиялық жиын өтті. Ош шарында финансылық брокер қатары іштеген бір құмарқана қаржылық полициясы тарауынан анықталды. Садыр Джапаров ант беріп, президенттік қызматқа рәсми кірісті. Президенттің ант беру әзімі Тоқтоғұл Сатылғанов атындағы ұлттық филармонияда өтті. Іс-шараға экс-президенттер Сооронбай Жээнбеков, Роза Отунбаева, жоғарғы кеңештің депутаттары, экс-премьер-министрлер, мәдениет ішмерлері жана маалымат қаражаттарының жетекшілері қатысты. Инаугурациядағы урунту учурлар Автандиль Бақтыбековтің сюжетінде. Жаңы шайланған президент Садыр Жапаровтың ант беру әзімін түз эфирден көру үшін борбордук алаты оянатына жүздөгөн адамдар чогулган. Тоқтоғұл Сатылғанов атындағы улуттук филармонияда өтүп жаткан әзімді түз көрсөтүү үшін бул жакка атайын LED экран орнотулган. Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына расмий киришүү салтанаты башталат. Кыргызстандын жаңы шайланган президенти Садыр Жапаровтун кызматка киришүү аземи саат 11:00 башталды. Ант берүү аземинин алдында Кыргыз улуттук филармониясынын чоң залына конституцияны, Кыргыз Республикасынын штандартын жана президенттин төш белгисин алып киришти. Расмий ант берүү аземине Катардагы жарандар, коомдук ишмерлер, чыгармачыл жана илимий интеллигенциянын өкүлдөрү чакырылган. Садыр Жапаров расмий түрдө мамлекет башчы катары ант берди. Мен Жапаров Садыр Нургожоевич, Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришип жатып, Кудайдын жана элимдин алдында мамлекет башчысынын ыйгарым укуктарын адилеттүү ишке ашырууга, адамдын жана жарандарын укуктарын коргоого, Кыргыз Республикасынын конституциясын так аткарууга, элибиздин биримдигин жана мамлекетибиздин бүтүндүгүн, коопсуздугун сактоого ант беремин. Жаңы шайланган президент Садыр Жапаровко Кыргыз Республикасынын президентинин күбөлүгү төш белги жана штандар тапшырылды. Аны ант берүү аземинде борбордук шайлоо комиссиясына төрайымы Нуржан Шайылдабекова тапшырды. Садыр Жапаров президент катары тез арада ишке ашыра турчу милдеттерине токтолду. Ошондой эле жаңы шайланган президент калың элдин жеңиши уурдалбаарын, калктын ару үмүдөсү узурпация болбоорун билдирди. Элимдин ар бир патриот, мекенчил уул кызы кыялдангандай эле мен дагы Кыргызстандын экономикалык жактан ыкчам өнүккөн, адам укугу урматталган, мыйзам үстөмдүгүнө умтулган, жаштары келечекке оптимизм менен караган эркин жана кубаттуу өлкөгө айланышын кыялданамын. Бул аруу тилекти жүзөгө ашыруу боюнча пландарым президенттик программамда айтылды. Шайлоо өнөктүгүнүн жүрүшүндө жалпы журтка жарыялап негизги жоболорун тааныштырдым. Анын өзөккү идеясын кайталай кетейин. Менин президенттик кылган жылдарым экономиканы калыбына келтирүүнүн жана ыкчам өнүктүрүүнүн, ишкердүүлүктү, экономикалык жаратмандыкты туш тараптан колдоонун, элибиздин жашоо стандарттарынын кескин жогорулашынын жылдары болуп калууга тийиш.
Жапаровтың қызматқа кірісу әземе санитардық эпидемиологиялық талаптарға лайық ұйыштырылған. Іс-шараға шақырылған мыңға жақын адамның барлығы ПЦР анализдерін тапсырышқан. Бұған дейін айтылғандай инаугурация ашықша шығымсыз өткерілді. Алатау аянтына шоғылған ел ішке кірішкен президентке ішенім артып жатқандығын білдіріп, игіліктерді қаалашты. Бұл өз үстін бұл садыр болғанда, қандай да бір іште бір еме пайда болып, үміт пайда болып, келіп отырсыз. Президентіміз ақжолтай болсын, елге қайрамды болсын, қайрымды болсын, ішіне соң игілік, Қырғызстандың елін жерін қорғаған, бақуатшылыққа, бейкүтшілыққа, тыншылыққа алып келген ақжолтай президент болсын, мұндан ары ішіне соң игілік шыңден соң қалап кеткім бар. Матай күрелдеп келдік, Жапаров Атай, жақсы тыншасын оны түсіндіп тұрасыз, Атай суыққа қарауға келіп. Президент Садыр Жапаров расми түрде қызматқа кірішкенден кейін өкмет үйіне келді. Аны өкмет үйінің негізгі бөлігінің жоғарғы кеңестің спикері Талант Мамытов тосып алды. Мағлұматқа лайық, президент Садыр Жапаровтың іш бөлмесі өкмет үйінде жайғашады. Автандил Бақтыбеков, Ұлықбек Азизбеков, СТВ. Тышқы іштер министрі Руслан Қазақбаев елші Европа биримдігінің борбордық Азия бойынша атайын өкілі Петр Брянды Қырғыз Республикасының жаңы шайланған президенті Садыр Жапаровтың инаугурация салтанатына қатысуының алқағында қаул алды. Қырғыз тарап Европа биримдігінің ықчам жауап қайтарғандығы жана коронавирусқа қаршы күрешуді өзгөчө кырдаалдарға қошумча қолдоо көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылыгын билдирип, Европа биримдигине Кыргыз Республикасынын калкына эмдөө жүргүзүүдө колдоо көрсөтүү өтүнүчү менен кайрылды. Руслан Казакбаев Кыргыз Республикасындагы учурдагы ички саясий кырдаал жөнүндө маалымат берди. Ал белгилегендей, Кыргызстанда өнүгүүнүн демократиялык жолуна бекем берилген, коррупцияга каршы катуу күрөш жүргүзгөн, адамдын укуктары менен эркиндиктерин коргогон өлкө катары Европа биримдиги менен өз ара аракеттенүүнүн бардык тармактарында кызматташтыкты мындан ары чыңдоого жана өнүктүрүүгө өзгөчө кызыктар. Европалык тарап Кыргыз Республикасындагы саясий кырдаалдын турукташуусун кубаттай тургандыгын жана мындан ары дагы кыргыз тарапка ар тараптуу жардам көрсөтүүгө даяр экендигин билдирди. Бүгүн 28 январга карата Бишкек шаарында коронавирустан 3 бейтап каза болду. Вирустун жалпы өлүм учурлары 1408 жетти. Акыркы суткада 128 адам коронавирус менен катталды. Март айынан бери вирус жуктуруп алгандардын саны 84303 түзүүдө. Акыркы сутка ичинде COVID-19 илдетинен 151 бейтап сакайды. Илдеттен жеңгендердин жалпы саны 80481 жетти. 28 январга карата 2 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алды, 3 кызматкер айыкты. COVID-19 вирусу жалпы 4170 кызматкерге жуккан, анын 4083 сакайды. Ар кандай оор турмуштук кырдаалга кабылып, жашы жете элек балдар кароосуз калган учурлар жок эмес. Алардын ата-эне мээри менен ажырап, тиешелүү деңгээлде багылбай калышына бөгөт коюу үчүн атайын фостердик үй-бүлөлөр түзүлүүдө. Мындай үй-бүлөлөр балдарды убактылуу багып, тарбиялап, коомго, мамлекетке көмөк көрсөтүшөт. Байжановтардын үй-бүлөсү өздөрүнүн 5 баласын тарбиялап чоңойтушкан. Эми соопчулук үчүн кошумча дагы 3 баланы асырап алышты. Алар 3 бир тууганды өздөрүнүн балдарынан артык көрүп, эч нерседен кем кылбай багып келишет. Айтымдарында бул балдар бир топ кыйынчылыктарды көрүп, алгач психологиялык жактан бир аз жабыркаганы байкалган. Эми чүрпөлөр бул үй-бүлөгө толук көнүп, өз ата-энеси катары кабыл алышып, бүлөнүн толуккандуу мүчөсү болуп калышты. Министерстводон окудук. Кандай кыйын-кыйын адистер негизи аябай эле жакшы тренингтерди өткөрдү. Аны балдарыбыз чоңоюп атат. Кандай дейин десем, баары жакшы, азыр окууга киришти. Башында балдар мындай эмес болчу. Бул биздин балдар менен бул балдар такыр башка. Жанагы адистер окуп эметкен, ошо балдарды алгандан кийин билет экенсиң. Эми булардын бир өзүнүн бир жанагы кичинекейимдин бир коркуу сезими бар. Бирки чоңдор кичине көнүп-көнүп кетти. Алар да башында бир мындай эметип атышты да, дагы эле еще есть. А жанагы кичинекей кыз киши көрсө эле истерика.
даже самолет ушса, корода жүрсө самолет жакын учуп үн чыкса, тимиле ызычуу салып ийди. Ошондой эми кичине көнүп баратат. Бир туугандар бир жылга жакын убакыттан бери бул үй-бүлөдө тарбияланып, улуулары мектепке чейинки билим берүү мекемесинде окуп жатышат. Ал эми алардын абалын, жашоо шартын социалдык кызматкерлер байма-бай келип көзөмөлдөп турушат. Ну, семья жакшы семьяда, балдарды аябай жакшы карашат. Мен аябай бат-бат келип турам, анткени биздин жумушубуз ушундай да, келгенде балдар такай таптаза кийинтүү, чачтары жакшынакай таралуу, курсактары ток. Ушул семьядан балдарга аябай жакшы, балдар ойноп, мындай мурун аябай адамдан тарттынчу. Азыр энатасына сүйлөп, эркелеп ушундай болуп калышты. Фостердик үй-бүлө балдарды толук өзүнө жаздырып албайт. Болгону аларга убактылуу кам көрүп, алардын балдар үйүндөгүдөй эмес, үй-бүлөлүк шартта чоңоюусуна өбөлгө түзөт. Ал эми балдарды мындай жол менен асырап алуу үчүн сөзсүз 30-дан 60 жашка чейинки Кыргыз Республикасынын жараны, атайын даярдыктан өткөн, турак жайы бар жана жетиштүү каражат тапкан адамдар болушу шарт. Аламүдүн району боюнча 5 фостердик үй-бүлөдө 11 бала тарбияланып жатат. Ар бир баланын талаптары, укуктары мыйзам чегинде корголот. Аларга жашаган шарттары, үй-бүлөдөгү алардын психологиялык абалы, ден соолуктары баардыгы текшерилгенден кийин жайгаштырылат. Бул жерде көбүнчө турмуштук оор кырдаалга кабылган үй-бүлөлөр кабылат. Бул үй-бүлөлөр ар бир айыл аймактын жетекчилери тарабынан, Аламүдүн райондук эмгек жана социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан дайыма көзөмөлгө алынып турат. Ар бир бала ата-эне мээримине бөлөнүп, балалыгын бактылуу өткөрүүгө укуктуу. Баланы тарбиялоо оор жана анын жоопкерчилиги да жогору экени талашсыз. Андыктан фостердик үй-бүлөлөрдү колдоо максатында мамлекет балдардын кем карчын толуктоо үчүн аз да болсо каражат бөлүп турат. Автандил Бактыбеков, Мунара Кадырдин кызы, Самат Асанбай уулу, СТВ. Жайыл районунун социалдык экономикалык өнүгүүсүнө багытталган коллегиялык жыйын өттү. Анда негизги жыл жыйынтыгы чыгарылып, өзгөчө басым 2021 жылдагы артыкчылыктуу багыттарды аныктоого бурулду. Жыйынга өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү, Кара Балта шаарынын мэри, муниципалдык жана мамлекеттик мекемелердин башчылары катышты. Кененирээк алдыда сюжетте. Жайыл районунун коллегиялык жыйынынын күн тартибине негизги эки маселе коюлган. Алгач район башчысы 2020 жылы аткарылган иштер тууралуу маалымат берди. Анда өндүрүш, айыл чарба, саламаттыкты сактоо, билим берүү тармагы боюнча жылдын отчёту камтылган. 2020 жылы район боюнча негизги капиталга тартылган инвестициялар 1 миллиард 565 бүтүн 16 миллион сом. Анын ичинде 500 миллион сом түз четелдик инвестициялар, 145 бүтүн 19 миллион сом четелдик насыя, 68 бүтүн 16 миллион сом четелдик гранттар, кайрымдуулук, жардам жана башкалар. Тартылган инвестициянын көлөмү 2019 жылдын деңгээлине караганда 41.1% түздү. Жайыл районунда түрдүү ишканалар жайгашкан. 2020 жылы райондогу өндүрүш ишканалары 98 миллиард сомдон ашык продукция өндүргөн. Коронавирус пандемиясынан улам көрсөткүчтөр кыскарган. Коллегияга катышкан облус башчысы Мирбек Мияров Кара Балта шаарындагы жунда мунай иштетүүчү заводдун ишмердүүлүгүнө кызыкты. Жунда менен сүйлөшүп жүрмүз. Жунда менен жунданын жетекчилиги менен биз такай сүйлөшүп туруп атабыз. Бул 2020 жылы толук иштеген жок. Бул биринчиден адискер келбей калды пандемияга байланыштуу. Экинчи ошол мезгилде акча каражаты боюнча маселе болуп калды. Өзүңүз билгендей бул жунда компаниясы Европять продукциясына өтүш керек болчу. Бул боюнча булар макул болсуп стандартка $250,000 акча каражатын караштырып атканда Европять коет үчүн бул жаңы завод салыш керек экен да буларда. 31 мартка чейин булар топтоп турабыз деп атат. Сырьё четинен келип атат бул заводкочу бүгүнкүндө. Анан ушул специалисттер келе баштаса, иштейбиз деген жазында ушул иштейбиз деп
Райондо Навайкана тигүү цехи сыяктуу 600-дөн ашык орто жана чакан ишканалар ишмердүүлүгүн жүргүзүүдө. Сырттан инвесторларды тартуу менен алардын санын көбөйтүү зарыл. Анын натыйжасында жергиликтүүлөр үчүн жумуш орундары түзүлүп, аймактын социалдык экономикалык абалы да жакшырат. Башка мамлекеттин райондор акимияттары менен сүйлөшүп, алар инвестор долбоорлорду тартып келүү керек. Мен план койдум. Анан сиз эми шаар болгон. Сиздер шаардын деңгээлинде, өзүңөрдүн уруунун деңгээлинде өзүңөр иш алып барыңдар. Кандай? Или мына жаштарыңыздар бар, ошо менен развитие города карап алып, концепция разрабатывать, жазып берип отурасыздар, программа түзүлгөн. Кантип росту приросту города карап алды. Уже должно же быть, я приезжаю, у вас даже визитная карта города карап алды. Иттеген немецеде шаарынарга келип келе жатканда көрүп сиз башташыңыз керек. В таком формате работу видите. Коллегияда айыл башчылары облус жана район жетекчисине суроолорду узатышты. Анан бүгүнкү күнү биринекин өзүм сураштырсам, отделде скотокраскану аябай кыскартып коюшту дейт. Ошону суранчы эле ошону күчөтүү тартибин. Министерствого сураш суранып коюп элем эле, анткени күчөтпөсөк болбойт мисалы муну. Эми аябай төрөлөрү көбөйүп баары бери жагында 150 киши болгон бала. Эми калгандары уже тарап кеткендер да. Анан ошол өнүгүш керек, өсүш керек деп атат. Биз канча деп айтпады, бул биздин аким эле жакшы элеси, канча эмелерин айтып келдик. Тек жака жетиштүү мүмкүн. Аймактагы көйгөйлөрдү уккан соң алар менен жеринен таанышып, чечүү жолдорун карап чыгуу тапшырылды. Толукканды иш жүргүзбөйсүңөр, ушундай маселе чыгат анан келип туруп. Жооп айтылды деп айтып турабы? Макулбу э? Бул айыл өкмөтүнө тапшырма беребиз буну. Ошондой эле өкмөттүн Чүй облусундагы өкүлүнүн катышуусунда Сокулук районунун коллегиялык жыйын өттү. Анда өткөн жылда аткарылган иштердин отчету кылып, райондогу бир катар көйгөйлүү маселелер талкууланды. Автандил Бактыбеков, Асылбек Курманалиев, СТВ. Ош шаарында финансылык брокер катары иштеген бир кумаркана каржылык полициясы тарабынан аныкталды. Жарандардын арызында 18 миллион сомго чейин уттургандар бар экени тастыкталган. Кумарканалар мыйзамдагы карама-каршылыктан пайдаланып, трейдер, каржылык, брокер жүргүзүү үчүн каттоодон өткөн. Сот мыйзамдын бул чекилигинен натыйжалуу чечим чыгара албай уара болуп келишет. Шаардагы Ленин көчөсүндөгү Пик Грант аттуу кумар ойнотуучу жайдан 50 миң, эң көбү 18 миллион сомго чейин уттурдук деген жарандар калаадагы экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматына арыз менен кайрылган. Көзөмөлдөө учурунда кумар оюн ойнотулганы ачык айкын аныкталып, кызмат тарабынан жабылды. Кумар оюн ойнотулганга уруксат берилбегени менен көмүскө иштеп көп адамдын тагдырын талкалаган учурлар толтура. Өздүгүн ачыктагысы келбеген 25 жаштагы каланын жашоочусу каржы полициясына арыз менен кайрылган. Пик Грант кумарканасынан 4000 АКШ долларын уттуруп койгонун айткан. Кумар оюндарына азгырылып автоунасынын акчасын кантип оюнга салып койгонун бул жаран өзү дагы билбей калган. Чет өлкөдө жүргөн кезде кумар оюндарын ойноп көрүп мекенине кайтканда кумарканалардын дарегин өзү издеп тапканын билдирди. 3 ирет ойноп утуш болбогонун, ар бир киргенинде 10 адамдан көп эмес ойной турганын маалымдады. 3000-4000 доллар менен барган. 4000 доллар менен саат 5:00 22-си барып. 22-си күнү барып ошондой болуп 4000 акчаны доллар акчадан 3800 доллар акча курдум. Кирип ойноп элечи. Түшүнүп жакшы деле түшүнбөйм, бирок мен негизи мында 50000 ойноп биринчичи. Андан дальше канча утурганымды билбейм да. Себеп толук эле эсимде жок, уже мен өзүм билбей калдым да, сезбей калдым. Мен мындай эле ошо мурун беркинде башка өлкөлөр үстүндө неме кылып жүргөм, бирокчу мындай ойнопчу. Анан бул Ошто бар экенин билбеппин, башка өлкөлөрдөн деле сураштырып ошондой билгем да, ошондой оюндар бар депчи. Мындай тааныш пааныш аркылуу эле кетет ал нерсечи, бирөө атайын мындай үйрөтпөйт анычы.
Каржы полициясынын шаардагы башкармалыгы 22 январ күнү кумаркананы толук менен жаап териштирүү ишин баштаган. Жабылгандан кийин арыздаттануулар көбөйгөн. Анда 18 миллион сомго чейин уттурган жарандар бар экендиги тастыкталган. Пик гранттын үстүнөн кошумча 2 арыз келген. Аталган арыз кылмыштар жана жоруктарды каттоо бирдиктүү реестрине 212 беренеси менен катталган. Кумар оюндарын өткөрүү үчүн көмүскө жайды уюштуруу же күтүү кумар оюндарын өткөрүү айып саналат. Азыркы күндө тиешелүү тергөө амалдары жүрүп атат. Анын жыйынтыгы менен дагы юридикалык баа берилет. Азыр бул боюнча бул кече биз ал жерге барып келгенден кийин дагы жарандар угуп, ал боюнча дагы кошумча жарандар келип кайрылып атат. Ал жака барып ошол жака акча каражаттарын уткуруп жүргөн жарандар дагы кошумча арыздар менен кайрылып атат. Бүгүнкү күндө дагы 2 арыз келип түштү, аны дагы карап атабыз. 20 000 сомдон башталат, 300 000, 400 000, 500 000 сомго чейин жеткендер бар. Бул кезге чейин көмүскө кумар оюндарын уюштурган 4 мекемеге укук коргоо органдары тарабынан кылмыш иши козголуп сотко өткөрүлүп берилген. Кумар каналары мыйзамдагы карама-каршылыктан пайдаланып, трейдер, финансылык брокер жүргүзүү үчүн лицензия алышкан. Сот бул мыйзамдан улам натыйжалуу чечим чыгара албай келет. Калаанын ички иштер башкармалыгында дагы өткөн жылы 10 арыз кумар каналардын үстүнөн түшкөн. Бизге нарасылык боюнча калышып, ал эми наркы тараптарга ушу уюштурган баягы тараптарга казино деп айтып атпайбы, ошол тараптарга эч кандай бир жаза чектелбей калган да. Анын себеби эмнеде болуп атат? Анын себеби убагында ушул финансылык трейдер же болбосо брокер деген уюмдарга каршы дагы жогорку кеңештен мыйзам каралып жаза чектөө боюнча, бирок ошол боюнча өтпөй калган. Ал эми булар болсо финансылык операциялар жүргүзгөнгө трейдер катары катталып алып туруп, ошонун натыйжасында биздин жасаган иштер дагы өтпөй бара жатат. А бирок жабыр тарткан адамдар бар. Жабыр тарткан адамдар бар. Тилекке каршы эч нерсе кыла албай калды. Азыр да мыйзамдын ушул чийки жерин билип алып туруп, ошол жерден пайдаланышып ушундай иштерге барып жатышат. Өлкөдө каржылык брокер жүргүзүүгө уруксат бар, бирок бул жайлардын баары кумаркана катары жумуш алып барат. Жашыруун кумарканаларга барып бакчасын уттуруп жибергендер, уткан күндө да байгесин албай калып даттанган адамдар арбын. Кумар оюндарын көмүскө иштеткендерди калкалагандардын аягы атка минерлер болуп чыкканы чындык. Абдуманик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ. Бүгүн 28 январда дзюдо боюнча Азия чемпионатын өткөрүү боюнча уюштуруу комитети жыйын курду. Бул тууралуу жаштар иштери, дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигинин маалымат кызматы билдирди. Мамагенттиктин башчысынын орун басары Канатбек Арпачиев жетекчилик кылган уюштуруу комитетинин мүчөлөрү Бишкекте 2021 жылдын апрелине пландалган мелдешке карата даярдыктарды талкуулашты. Эл аралык маанилүү мелдешти Кыргызстанда өткөрүү мүмкүнчүлүгүн алууда өлкөдөгү спорт боюнча федерациясынын эмгеги зор экенин белгиледи. Арпачиев мындай деңгээлдеги мелдешти уюштуруу өзгөчө пандемия учурунда өткөрүү чоң жоопкерчиликти талап кыларын айтты. Мамлекеттик агенттиктин 2021 жылдагы республикалык жана эл аралык мелдештер боюнча календарлык планына ылайык аталган турнирди 5-10 апрель күндөрү Бишкек шаарында өткөрүү каралган. Ушуну менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар топтому соңуна чыкты. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүл улансын.